Коммерциялык банктар берген насыянын 10%га жакынын керектөөчү кредиттер түзөт. Акыркы жылдары насыянын бул түрү кеңири тарады. Кредиттин бул түрүнүн популярдуулугу насыянын программаларынын көптүгү жана шарттарынын ыңгайлуулугу менен түшүндүрүлөт. Капитал менен Улуттук банктын биргеликте даярдаган «Финсабат» рубрикасында керектөөчү насыянын башкы айырмачылыктарын жана ыңгайлуулуктарын түшүндүрүп беребиз. Азыр кыялдарга чек жок. Нак акча жок болуп жатса же каалаган нерсеңизди сатып алууга каражат жетпесе, банк же микрокредиттик уюмдар жардамга келет. Кыргызстан рыногунда учурда баарын карызга сатып алууга болот: идиш аяктан тарта телефон, тиричилик буюмдары. Жада калса банктан карыз алып, чет өлкөдө эс алып же жогорку билим алуу дагы мүмкүн. Тиричилик техникасын саткан бул дүкөндө күн ара насыяга келишим түзүлөт. Дүкөндөр 3000 сомдон өйдө нарктагы товарды насыяга беришет. Чтобы получить Насыяга ала турган техниканы тандап алгандан кийин чекти алып, банкка барасыз. Келишим банк менен түзүлөт. Банк сизден керектүү кагаздарды толтуруп, талап кылынган маалымдамаларды алгандан кийин келишим түзөт. Келишимге бир күн ичинде кол коюп, келип товарды алып кете бересиз. Тиричилик техникасына насыянын жылдык үстөк наркы 16% жана ал 2 жылга чейин берилет. 16% годовых накручивается. Дүкөндүн жетекчисинин айтымында, баардык эле коммерциялык банктар кызматташууга даяр. Насыянын бул түрүнө керектүү көптөгөн иш кагаздарын, маалымдамаларды топтоп убара болбойсуз. Кардар өзүнүн төлөм жөндөмдүүлүгүн далилдегени жетиштүү. Керектөөчү насыянын дагы бир өзгөчөлүгү: алган акчаны каалагандай коротууга болот. Ал кардардын кирешесине ылайыктуу ченемде берилет. Керектөөчү насыянын суммасы 3 миңден 2 миллион сомго чейин. Айрым учурда бул насыяны алууда алдын ала төлөм талап кылынат. Мисалы, эгер сиз телевизор сатып алам десеңиз, банкка анын наркынын 20-30 пайызын төлөш керек. Керектөөчү насыя кыска мөөнөткө берилет. Эгер насыянын өлчөмү аз болсо, анда кепил болгон тарап жетиштүү. Көбүрөөк болсо, анда кыймылсыз мүлктү күрөөгө коюу керек болот. Айрым банктар эки киши кепил болсо, насыяны бир жылдык мөөнөт менен күрөөсүз бере алышат. Үстөк пайызы башка насыяларга салыштырмалуу жогору, анткени бул насыянын кайтарымдуулугу төмөн болгондуктан, банктар чыгымдарын алдын ала эсептеп, үстөк наркка кошушат. Анын үстүнө кепил тарап гана болуп, көп учурда күрөө дагы алынбайт. Керектөөчү насыяны сом менен 30 пайыздын тегерегинде алууга болот. Мен айтып кетпедимби, бул кредитти эң эле көп берилүүчү кредиттин түрү бул керектөөчүлүк кредит да. Банктар бул керектөөчү кредитти берип атканда, мисалы үчүн, башка кредиттерге салыштырмалуу план же дагы бир кандайдыр бир көбүрөөк документтерди талап кылбайт да. Буну эмне менен түшүндүрсөк болот? Анткени бул жерде керектөөчүлүк кредиттерди берүүдө үстөк пайызы көп да, башка кредиттерге салыштырмалуу. Коммерциялык банктардын кредиттик портфели биринчи жарым жылдын аягына 90 миллиард сомду түздү. Анын 10 пайызы же 8,5 миллиард сому керектөөчү насыя катары берилген. Насыянын бул түрү көбүнчө сом менен берилип, чет элдик валютада келишимдердин саны кескин азайды. Мына жакын арада гана Улуттук банк тарабынан керектөөчү кредиттерди чет элдик валюталарда берүүгө тыюу салынды. Буну эмне менен түшүндүрсөк болот? Бул деген доллардын курсунун өсүшүнө жана түшүшүнө да. Өсүп кетип, түшүп кеткен учурларда кардарлар үчүн кыйынчылыктарды түзүп калып атат да. Ошол кыйынчылыктар болбос үчүн, алдын алуу үчүн тыюу салынды. Көпчүлүк жарандар насыяны төгүүнүн эки жолу бар экенин билишпейт. Ал аннуитеттик жана жиктелген. Банктар көбүнчө аннуитеттик жолду колдонушат. Мында кардардын карызы үстөк пайызы менен бирге жалпы мөөнөткө бөлүнүп, ай сайын бирдей сумманы төлөп турат. Ал эми жиктелген бөлүгүндө акча төлөнгөн сайын насыянын негизги бөлүгү да азайып турат. Мисалы, сиз 12 000 сомду бир жылга алсаңыз, айына насыя 1000 сомго кемип, ал эми үстөк пайыз калган бөлүгүнө эсептелет. Акыркы айларда банкка төлөм бир топко азаят. Андыктан келишим түзөөрдөн мурда адистер менен насыяны төгүүнүн жолдорун талкуулап, өзүңүзгө ыңгайлуу жана пайдалуусун тандап алыңыз.